Аба ырайынын бүркөө экенине, жада калса кар жаап жатканына карабастан, куткаруучулар белгиленген тартип боюнча дене тарбия сабагын өтүп жатышат. Пять, шесть, семь, восемь. Сразу эле, да? Давай, давай, давай. Солнышко чейин чатакка минип алып, чат менен минип алып, монтип үйрөнөт го. Жай, жай, аябай. Эгинге. Эгинге чейин. Жайраак, жайраак. Атайын көнүгүүлөрдү жасоо ден соолуктун чың болушун шарттап, денени чымыр алып жүрүүгө көмөк болот. Издеп куткаруу жумуштарында мындай ийкемдүүлүк дайыма куткаруучунун пайдасына жүрүп берет. Ошондой эле балдарды деген өзүнүн физикалык жактан дайын болуш үчүн ушундай көнүгүүлөрдү кылып турабыз. Турникке тартынышат, бул деген баягы альпинисттик этажкалардын же аска зоолордон түшкөндө өзүнө күч керек, ошого даяр болуп, даярданыш үчүн ушундай көнүгүүлөрдү кылып турабыз. Бул деген, ооба, бияктан сабактарды өтө беребиз. Вызов, бияктан тиги чакыруу келгенде, бияктан бүт эмелерин, сабактардын баары токтойт, барып автоматически тиги вызовко кетебиз. Коопсуздук биринчи орунда турат эмеспи? Куткаруучулар дене тарбия иштери менен атайын көнүгүүлөрдү жасап жатышканда ар кандай жаракат алып калышы мүмкүн. Ушул учурда канчалык тез медициналык жардам көрсөтүлсө, жаракат бат айыгып кетиши турган кеп. Тайпан Медиги дагы бул көнүгүүлөргө чыгышына байланыштуу дайыма ушинтип немелерибиз, куткаруучуларыбыз көнүгүү аткарып аткан учурунда медицина жагынан жардам берип, травматизмдин алдын алуу дейт да, профилактика травматизма. Анан деги эле баягы эме, физический нагрузка берип атканда адам баласы ар кандай немеге учурашы мүмкүн. Ошолорду карап, көзөмөлдөп, жанында турам дагы, керек болуп калса, жардам керек болуп калса, ошо биринчи тез жардамды көргөзүп бергенге даяр болуп турабыз да дайыма. Куткаруучулар Бишкек шаары боюнча түрдүү багыттагы жардамга муктаж болгон шаар тургундарынын чакырууларына ыкчам, бат жеткенге кам урушат. Албетте, ат адамдын канаты демекчи, куткаруучуларды өз дарегине жеткирүүдө атайын жабдылган унаа да канат болуп берет. Вызовторго ушул машина менен барабыз. Ичине жети адам отурат. Өзүм рульго отурганда машинени сезем, сезиш керек. Артында наймандар, керектүү агрегаттар, пробкалар болот, пробкалардан жол бошотуп беришет. Ар кандай чакыруулар болот. Мисалы, ДТП болсо, уже тезирээк жеткенге аракет кылабыз. Бул унаа толугу менен керектүү шаймандар менен жабдылып, ар түрдүү кырсыктарда жардамга муктаж болгон адамдарды унаадан, урандылардын астынан жана суудан алып чыгууга керектелген шаймандар жайгаштырылган. Бул гидравлический насосный станция «Медведь». Бунун өзүнүн аткарган тапшырмасы могул агрегаттарга баарына май үйлөп берет да. Май. Могу май куюлат бу жерге, биягына бензин куюлат. Биягына атайын май куюлат да. Маягына болсо, мына маяктарына узун катушка кошулат. Могул катушка кошулат. Бул катушка гидравлический. Бияка кошобуз май менен. Катушка бул агрегаттарга май жеткирип берет да. Миссиясы ошол. Андан кийинкисин бул резак. Муну менен биз жана ДТПларга чыкканда ошондойдо машинени кезебиз да. Ушул инструмент менен машинелерди кезип, ичинен пострадавшийди алып чыгабыз. Мунун өзүнүн аткарган милдети ушул. Бул болсо расширитель универсальный да. Муну менен жанагындай бетон, стон, завал, мавал же машина сашина көтөрүш керек болуп калса, ушу менен көтөрөбүз да. Андан кийин бул болсо силовой цилиндр, одношкотовый деп коет, муну бир эле жабылышат. Муну менен жанагындай оор нерселерди тептирип, чойдуруп, жана машинелердин рамаларын чойдуруп, ошо ичинен баягы пострадавшийди алып чыкканга жардам берет да. А бул болсо баягы ручной насос гидравлический. Эгер тигил батпай турган жер болсо, муну менен көтөрүп киребиз да завалдардан. Муну менен кол менен иштеп, буларга май беребиз, жеткиребиз. Ошол. Андан кийинкиси бул болсо электростанция, ток чыгарып берет. Ток менен биз могу болгарка, шуруповертторду иштетебиз да. Аны менен жанагындай ДТП, СТП үйлөргө барганда эшик мешик терезелерин кесип, ошол менен сулардын жардамы менен иштейбиз. Бул болсо бензорез. Бул бензин менен иштейт, тоже бензиновый двигатель. Бетон, стонун баарын кесе берет. Темир да кесебиз, көп жардам берет да ушул. Куткаруучулар күнүмдүк тартиптин негизинде ар түрдүү багытта билимин, тажрыйбасын жогорулатуу максатында окуу иштерине тартылышат. Куткаруучу билиши керек болгон жабдуулар, эрежелер жана ыкмалар окуу учурунда өз ара тажрыйба алмашуу менен бекемделет. Биринчи чөгүп бараткан адамды көргөндө эле биз өзүбүз баягы жилет менен барабыз, могу спасательный круг деп жана көрсөтүп кеткендей эле, ошол спасательный круг жаныбызда болот дайыма. Ошону алып барабыз. Ал менен баргандан кийин эле уже ошол спасательный круг беребиз, куткаруучу круг берип же болбосо мындай круг жок болуп, өзүбүз барып калган болсок, анда өзүбүздүн баягы төшүңө алып, мындай кылып, өзүң жаткырып алып кетсең болот. Ошол главный, ошондой кылыш керек, паника болбош керек. Ал менен чогуу паника болуп, бирдеке болсоң, анда экөөң тең уже аны дагы куткара албайсың, эчтеке кыла албай каласың да. Адам негизи сууга киргенден кийин, өзү бир жолу суу жутуп алгандан кийин эле уже паника кармай баштайт же болбосо буту тырыша баштаганда эле уже паника кармай баштайт. Ошондон адамдар баягы көбүнчөсү ошо паникадан көбүнчөсү сууга кирип кетет да, алдына чөгүп кетишет. Сууга чөккөндөрдү куткаруу жана издөө иштеринде суучулдардын өз ара байланышуу ыкмалары болот. Бул суучулдардын коопсуздугу жана иштин илгерилешин шарттайт. Бир жолу мындай тартканы, бул уже водолаздын өзүнүн чувствосун сурайсың. Суунун алдында жүргөн работающий водолаздын, иштеп жаткан водолаздын эмесин сурайсың да, чувствосун, кандай чувстводо, кандай акыбалың, кандай сурайсың да. Ал бир жолу тартканы, сага үстүндөгү обеспечивающий водолаз турат, ошол сигнальный конецти кармап турган водолаз сезет аны. Бир жолу тартканы, бул уже мен өзүм жакшы сезип атам деген да. А если ошондо эле эки үч жолу, үч жолудан көп, төрт жолу, беш жолу тартып ийсе, анда сразу жээкке чыгарып кетиш керек да иштеп аткан водолазды. Анткени анын ичинде, может, бир жерге илинип калды же болбосо водолазга воздух жетпей калды аппараттан. Ошондой учурларда ошону түшүнүп, уже тартканга туура келет да. Акыркы жылдарда өзгөчө Чүй облусунда суу көлмөлөрүндө чөгүп каза болгондордун саны көбөйгөн. Бул көбүнчө киринүү эрежелерин бузуудан улам же мас абалында сууга түшкөндөн улам келип чыккан жыйынтык. Мындай учурда сөзсүз адам өз коопсуздугун ойлошу зарыл. Көбүнчө эле жанагындай мас болуп барып түшүшөт. Токтоп турган сууларга, агып турган сууга дагы баягы мындай көп түшө алышпайт да, коркушат. А токтоп турган сууга барышат дагы эле, ошонун жээгинде эс алып отурушуп эле, анан жүрүп бир жолу түшүп чыгабыз, баягы мас болгон бойдон сууга кирип, ошол бойдон чыкпай калган учурлар көп болот да. Ал көп жүргөнү, ал уже адамды үшүтүп, уже баягы буту колу тырышканга алып келет да. Анан ичпеш керек суунун жээгинен дагычы, ичип алып сууга кирбеш керек да. Ошол ичкен ичкилиги дагы, ошол дагы акыры адамдын өмүрүн алып коет да. Унаа кырсыгын алалы. Ар кандай даражада жаракат алган жарандарга тез жардам кызматы келгенге чейин куткаруучулардын көргөзгөн медициналык жардамы баа жеткис ролду ойнойт. Анткени жаракат алган адамга канчалык тез медициналык жардам көрсөтүлсө, анын өмүрүн сактап калуу мүмкүнчүлүгү өсүп, жаратынын андан ары ырбап кетпөөсүнө өбөлгө түзөт. Негизи мобу корсеттин уникальность вот этого корсета в чем? В том, что мобу корсет турганда можно шейный даже не накладывать. Если вдруг у нас жок болсо шейный корсет, моуну койсок, уже бул обездвижение берет. Жер титирөө же башка кырсыктардын кесепетинен уранды астында калган жаранды чыгарып алгандан кийин жабыркаган дене мүчөлөрүнө күйүк басып, канын токтотуу эң алгачкы жумуш болуп эсептелинет. Машинада биздики полный агрегаттар бар. Если, например, сдавленный конечность болсо, то балдар биринчи чыгарганын астында биз деген сдавленный конечностька жгут салабыз. Жгутты обязательно коюш керек. Андан кийин балдар чыгаргы тяжелый предметти алгандан кийин, эме, конечность сдавливать эткен, ошондон кийин биз уже бинт накладывать этип, если перелом конечности болсо, там сөөктөр сынса, биз деген ошого жараша шина коебуз. Шаар ичинде айрым учурда көп кабаттуу имараттарда издеп куткаруу жумуштарын аткарууга туура келет. Бул учурда альпинисттик билим өз пайдасын берет. Атайын жабдуулардын жардамы менен куткаруучулар бийик имараттарга чыгышат. Мисалга алсак, айрым учурларда өрт чыккан батирдин эвакуациялык жолу жабылып калышы мүмкүн. Мындай учурда терезелер аркылуу адамдарды куткарса болот. Бул жабдууларды өтө кылдаттык менен мамиле кылыш керек. Бул кийип атканда, бул сен, биздин өмүрүбүз ушунун эмесинде, баарын айрылган жокпу, бүттүгүн өзүң жардамчы болуш керек. Негизи бул жерде ошол кийгизген түрдө дагы өзүң текшерип чыгышың керек, баарын карап чыгыш керек. Ошол өйдөгө чыкканда, бийикке чыкканда, массовый мындай көбүнчө элдер бийиктен ылдыйды караганда коркушу мүмкүн. Ошол моментте коркунучтуу убакыттар болсо керек. Бишкек шаардык куткаруу кызматы өз ишмердүүлүгүндө жардамга муктаж жарандарга жардам көрсөтүп, канчалаган материалдык чыгымдардын алдын алуу менен эң негизгиси болгон адам өмүрлөрүн сактап келет. Бүгүн биз алардын күжүрмөн даярдыгына күбө болдук. Мындан ары да куткаруучулар жарандардын ар түрдүү татаал учурлардан, өлүм чеңгелинен куткаруу менен өз мекенине кызмат өтөй бермекчи.